Чолпон Ата шаарында жайгашкан биринчи мугалим окуу комплекси 23 жылдан бери билим берүү тармагында ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Аталган билим уясында биринчи класстан төртүнчү класска чейинки окуучулар билим алышат. Мындан сырткары, Чолпон Ата шаарындагы жана жакынкы айылдардагы мектептердин жогорку класстарынын окуучулары да кошумча сабактарга келип окушат. Жакында окуу комплексинин жетекчилиги 32 окуучуну Өзбекстандын Ташкент шаарында өткөн англис тили жана менталдык математика боюнча эл аралык олимпиадага алып барышты. Сынакта окуучулар жогорку деңгээлди көрсөтүшүп, 32 окуучунун баары ийгилик жаратып, биринчи, экинчи, үчүнчү орундарды багындырышты. Айрым окуучулар эң жогорку супер чемпион наамына да ээ болуп кайтышты. Это вот первое место и ваш сертификат. Биз буга чейин көптөгөн олимпиадаларга катышып келатканбыз, 17-жылдан бери катышып келатабыз. Жылда эки үч өлкөгө барып келебиз. Быйыл балдарыбыз Ташкентке барды. 32 бала алып барсак, 32 тең орун алып келди: үч супер чемпион, 12 биринчи орун, калгандары экинчи, үчүнчү орун алып келди. Биз ойлойбуз, бул биздин жетишкендигибиз. Бул биздин балдар биздин райондун, областтын, Кыргызстандын атын чыгарып, биздин байрагыбыз желбиреп, ошол жерден абдан жакшы толкундануу болду, абдан жакшы результаттарга келдик. Бул класста чогулган окуучулар дал ушул эл аралык олимпиададан ийгиликтүү кайткандар. Өткөн аптада алар Ташкент шаарындагы эл аралык олимпиадага катышып, жогорку жыйынтык көрсөтүшкөн. Окуучулар жетишкен ийгиликтерин айтышып, кубанычтары менен тең бөлүшүүдө. So, number one. Samira, what is this? Cow. Adila? Жакында олимпиадага барып келдим Ташкент шаарына. Экинчи место алып келдим. Абдан кубанычтамын. Мен көп досторду таптым, көп жакшы нерселерди үйрөндүм. Олимпиадада оор суроолордон карабастан ийгилик жараттык. Абдан кубанычтабыз. Эжелериме жана ата энелериме ыраазычылык. Ментальный арифметикадан үчүнчү орун алып, англис тилден экинчи орун алдым. Досторум менен барып келип, одноклассниктерим биринчи, экинчи орундар алды. Бизди ушул олимпиадага эжебиз аябай даярдады. Мен экинчи орун алган үчүн абдан кубанычтамын жана мугалимиме чоң рахмат. Мен буга чейин олимпиадага барып жүргөм. Жакында Ташкентке барып келгем. Супер чемпион болгон үчүн мага белекке планшет беришти. Мындай ийгиликтер окуу комплексинде билим берүүнүн тереңдетилген жана сапаттуу жүргүзүлүп жаткандыгынын жыйынтыгы болуп саналат. Бул жерде мугалимдер ар бир окуучуга өзгөчө көңүл буруп, сабактарды тереңдетип окутушат. Ошондой эле заманбап окутуу ыкмалары колдонулуп, жаңы методикалар да сабакка кеңири киргизилген. Мунун натыйжасында окуучулар ар дайым билимге сугарылып, ар кандай республикалык жана эл аралык олимпиадаларда ийгиликтерди жаратып келишүүдө. Менин кызым дагы ушу олимпиадага 32 баланын ичинде чогуу барышкан. 32 бала тең буюрса жакшы ийгиликке жетишиптир. Ошонун ичинде менин кызым дагы супер чемпион болуп, ошо Өзбекстанда чоң международный олимпиадага катышып келишти. Ушу мугалимдерге чоң ыраазычылык. Биринчи мугалим окуу комплексинин педагогикалык базасы, мугалимдердин кесипкөйлүгү жана окуучуларга болгон өзгөчө мамилеси келечек ээлери болгон жаш муундун билимдүү болуп өсүшүнө өбөлгө түзөт. Асель Тилек кызы, Айбек Жумашев, Ысык Көл жаңылыктары үчүн Чолпон Ата шаарынан.